Кутман күнүңөр менен, урматтуу достор! Ушул машина сатылат. Жылы 2019, объему 2, автомат коробка, комплектациясы предмаксимальный, престиж комплектация. По кузову баардыгы родной краскада, эч кандай жасай турган жерлери жок. Көрүп атасыңар, баардыгы идеальный, кроме астыңкы бампери гана алмашкан. Калган эч кандай ДТП болгон эмес, историясы таза, эч кандай жери краска болгон эмес. Машинаны келип, көрүп, текшерип алсаңар болот. Так, мынакей вин коду. Видеону пауза кылып, вин кодун текшерип алгыла. Комплектациясы боюнча баардык сиденьясы кожаный, баардык сиденьясында обогрев, подогрев бар, полностью электропакет, память эки положенияда, электрический водительский сиденьясы, камера задний вид, передний, задний парктроник, круиз контроль, двухзонный климат контроль бар. Баасы 1 550 000.